Мындай масштабтагы китеп конкурс боло элек. Ооба, туугандар, жогорку деңгээлдеги Ислам университети уюштуруп жаткан китеп конкурс старт алды. Дал ушул көрүп тургандай К5 үлгүсүндөгү автоунааларды китеп окуп эле утуп алсаңыздар болот. Ооба, туугандар, андан сырткары 40 умра коюлган. Сөзсүз утуп алуу мүмкүнчүлүгү чоң. Неге дегенде белектер көп. Онлайн жана ошондой эле оффлайн түрүндө болот. Дал ушул китептерден, мынакей, бул унааны утуп алыш үчүн «Бакыттын үрөнү» жана ошондой эле «Адам адеби». Билесиздер, адам адеби боюнча Чубак устаз дагы айткан, аябай таасирленип окуган китептеримдин бири деп. А бул унааны утуп алыш үчүн ошол эле «Адам адеби», «Сынган кылычтын» биринчи, экинчи томдугу. Бул унааны утуп алыш үчүн «Сахабалар салган чыйыр жол». Билесиздер, Бейшенбек Бекешев агайыбыздын мыкты жазган китеби. Ага кошуп эле «Адам адеби». Өтө жогорку деңгээлде. Кененирээк маалымат алыш үчүн төмөндөгү номерлерге жана ошондой эле аккаунттарга кайрылыңыздар. Ар бир